Амансыздар урматтуу Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү, Супер ТВ'нин көрүүчүлөрүнө салам айтабыз. Газеттеги биздин Дилмайек берүүбүз жалпы жагымдуу көрүп, ал эми бүгүнкү студиябыздын коногу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Алина Жетиганова Эжекебиз бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы, Эжеке? Саламатсыздар. Ден соолугуңуз жакшыбы, Эжеке? Аман эсеңизби? Кудай буйруса, жакшы. Ден соолук эми акырындан жакшы болуп келет. Көптөн бери байланышып жүрөбүз, Эжеке. Көптөн бери маек курууну пландап жүрөбүз, бирок сиздин баягы убактыңыздын тардыгына алып, жумушуңуздун көптүгүнө өнбө, Эжеке. Бүгүнкү күнгө буйруп туруп биз келип бергениңизге чындыгында чоң ыраазычылыгыбызды айтабыз, Эжеке. Чоң рахмат келип бергениңизге. Эмнеден алек болуп атасыз, Эжеке? Ошону сурайынчы, эмнеден алек болуп атасыз? Эми чыгармачыл адам башка эчтеке менен деле эми үй бүлөдө ар кандай эмелер болуп калат го, анан бирок бир жыл бою эми кичине кыйынчылыктар болду. Негизи ырдагым да келбей калган убакыт болду да. Мындай эчтекеге көңүл келбей, анан баягы пенде болгондон кийин жашоо уланат экен дегендей неберелерим менен, үй бүлө, балдарым менен алек болуп, бирок акырындан эми бир чыгармачылыкка жаңыдан кайра эме кылып атам да, жанданып атам деген ошол сөз тура го, жанданып баштадым да. Ырларга көңүл бөлүп жаңы ырларды мындай жаздырайын деп, элге чыгайын, клиптер тарттырайын деп. Негизи сахнамы бул менин жашоом да. Өзүңүз айттыңыз го, Эжеке, ырдагым да келбей калды депчи. Бир жыл бою бул сиз жеке өзүңүз үчүн, сиздин үй бүлөңүз үчүн, жакындарыңыз үчүн бул чоң жоготуу болду, Эжеке, чоң сыноо болду. Тагыраагы июнь айында, жаңылбасам, Эжеке, июнь айында жолдошуңузду жоготтуңуз, Эжеке. Артык айрылуусун терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Эжеке, окуя башынан болсун, чүнкү ооруп жүрдү беле, эмне болду, Эжеке? Бул бир ойго келбеген чоң бир менин жашоомдо чоң трагедия болду да. Өчү ойлоп турумун, ушундай бактылуу жашоодо дагы бир пасты эле канатың сынып калат экен деп ойлоп эткенсиң да. Жаркырап ден соолугу чын сонун эле жүргөн жолдошум, жапжаш, жаңы күчүнө, мындай күчкө толуп турган убагында бул коронавирус оорусу, ковид менен эле ошол менен күрөшүп атып эле батыл алып кетип калды да. Баарына чексиздик. Жаңы О абоненттери үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп ал да 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик бул сонун. Бүт башка ооруларды козгой берет окшойт да. Анан ошон чыга албай койду бир 3 айга жакын ооруп эле, анан мартта башталды эле. Күчөп кетти да, больницадан дагы эмете албай коюшту, сактай албай коюшту. Ошондой эң оор болду бул. Мага азыр деле оор, бирок жеңил болуп калды эмес. Үй бүлөдө кайын журтума оор эле нерсе, балдарыма азыр деле чыга албай, бул унутпайт окшойсуң эч качан. Жапжаш, мына быйыл февралда 20-сында 50 жашка чыкмак, 49-да кети. Мындай ойлобойт элең да андай нерсени, анан мындай кыйнап алып кетти да бул ковидчи. Мындай өтө кыйналды, больницада дагы аябай кыйналды, апаркта болуп кетти. Анан ошону күрөшүттүк, жакшы эле күрөштүк, бирок өмүрлүк жарын жоготуу, сүйгөнүн жоготуу, Эжеке, өзүңүз жогоруда айткандай бактылуу жашап атканда эле бир убакта асман бул жерге түшкөндөй эле бир көңтөрүлгөн болуш керексиң жан дүйнөңүз. Мындай сөз менен айта албасак дагы сиздин баягы абалыңызды түшүнгөнгө аракет кылып атабыз, Эжеке. Уулдарыңызга дагы аябай эле оор тийди болуш керек. Ооба да, жаңы эле кичүү балам үйлөнүп, ошол неберем, небересин эмеден чыгарып
роддомдон өзү көтөрүп чыгарып, ушинтип сүйүнүп атты эле. Бирок мына жакында бирге чыкты. Өмөт алган жок да, андай эркелете алган жок да эң кичүүсүн. Анын дагы бир небересин өтө катуу жакшы көрөт эле да. Өкөө төрөлгөндөн баштап эле ушу биринчи класска барайын деп калган небересин аябай катуу жакшы көрчү. Ошол небереси билбейт, ага айта алган жокпуз. Азыр деле атам. Азыр кылмыш эмечко. Анткени ал көтөрө албайт экен да, врачтар айтып айтпай эле коюла деп. Атасын сурай берди да, анан кичине ооруп да калды да. Италияга кетти деп койсок деле, Италияга деле учалычы, эмне үчүн келбейт, күнүгө кусалык балага оор болуп калат экен. Мындай апасына, мамасы өзүн төрөгөн мамасынан да, папасынан дагы атасын жакшы көрчү да. Бирок эми баягы үй эме болуп калбадыбы азыр, мындай бардыгын үй бардыгын машинеси бардыгынын эми ал деректи тикти дегендей балдары бар, неберелери бар. Окусун бүткөнү, сүйгөн жары бар, бирок башка өзүн дагы эми алдыга койгон максаттары мүмкүн баягы неберелерин тойлору мүмкүн. Дагы өзү деле экөөбүз айта берчүбүз, ушу балдарды чоңойттук, баары үчөө тең үйлөн турмушка чыгып кызың неберелер болдук, эми өзүбүз үчүн баягы дүйнө жүзүн кыдырып өзүбүз үчүн эме кылалычы деген ойлор деле бар болчу да. Чынын айтканда жаштыгында ушинтип эле иштеп эле жүрдү да, эми өзүбүз үчүн жашайлычы, жакшынакай өзүчө бөлүнүп, башкача бөлүнүп, анан баягы эми балдарыңан бөлүнсөң дагы неберелериңе деле өлүп кутуласың деп кутумдай неберелери баары тең эле бизде, мындай биз жаныбыз деле да. Бирок ошентсе дагы ушулар менен болобу, мен ал Алине мындай өзүн сүйгөн небересин эме кыла берчи. Ошо кошала кетем деп элечи, мен кошала кетем, ушул үйлөнгөндө отурсам башында деп мындай көп эме кылчу да. Ушу баламдын үйлөнгөн көрсөм, муну менен эмне армияда чогуу барасыңбы, эме кылбайсыңбы, мындай эркелетпей кичине эме кылбайсыңбы десе, ошентсең деле болбу эле. Мен көзүмчө урушпагыла, мен көзүмчө тийбегиле, бул менин балам, өзүмдүн балам. Тиги даже Иржанович кылып алсам кандай жакшы болмок деп элечи, жакшы көрчү да. Ушун үйлөнгөнүн ушу жакшылыктарын көрсө болмок да. Иштегенин иштеди, баарын эме кылды, бирок ушу баардыгын наа кылган жакшылыгы кайтарылып, төргө отуруп баягы сый көрүп, аталык чоң аталык сыйларын көрүп эметсе болмок деп, ушул арман ошол болуп калды да. Болбосо балдар кичинекейинде көтөрүп баарын чоңойтуп туруп, баарын ордуна койгондо эчтекесин көрбөй кетип калганы. Жаш мен үчүн, мен ойлойм, өтө жаш кетти, өтө эле. Ооба. Өтө эле жаш. Билбейм, башкаларга бул айтып жеткизе алгыс. Оорда. Баягы кыйналып больницада көп жатты деп атпаймынбы, анан баягы өлүм жөнүндө таптакыр ой жок болду да, кыйналып атканын эле карап эле. Ошол эле ушу эртең тамак ичем десе кубанып калабыз, кайра че то эмеси түшүп атат, давлениеси түшүп атат десе кайра бир айдай эле бир эмедей эле жүрдүм, ой бир зомбидей эле кудайга жалынып элечи. Анан адамды өлгөндөн кийин жакшы адам экен деп айтып калган арман болот го. Бирок мен ага чейин эле жакшы адам экенин, эл деле көзү тирүүсүн деле, кандай мени жакшы көрүп, кандай мен ушул даражага жеткениме кандай чоң салым салгандарын
en çok emgeği ile oşu, ben joldoşumduk kankene, bağı uygu otur, nırdava deva aytmak turgay, kayra oturguspay alıp, oşu özünün, özü yurist kesibi, bir oşu kesibin dağı taştap, bir 15 yılday, bizim orada bir firma açıp, öz çoğrupa olğundu, oşunun direktörü olup, mağa çan tegistirbey, söz tegistirbey, kağırtpay, bağı sahnağa çıkkanga çoğun jülük tayak bolup jürdü de, oşundan bağı gitken dengen, jakşı adam ken, deba, ekese aytıldı da. Bağı görüp tursu da mağa ganday, mamilesi ganday olucu, anan negizi men bir kanatım sınıp kaldı da, jakşı adamdan ayrılıp kaldım. Жакшы бир жүлөгүмөн айрылып калдым. Мындан ары эмне болот экен деп мурда аябай катуу ойлончумун. Бүт токшойт депчи. Бирок багы мезгил кичине дарылайт турбайбы? Мага азыр деле кыйын, бирок билбейм да мындан ары кандай жалгыз сахнада кандай болот экен дагы эле ишене албай турам. Мен мындай бир концерт уюштуруу жактары жол болсо бир эчтек ойлобой эле сахнага чыга бериптирмин да. Ошо жагдагы мага азыр кыйын болуп атат да. Жетимдей болуп эле сахнага чыкканда деле коркуп эле баягы өзүмдүн аркамда эмем жөлөк таягы жоктой эле эме болуп калдым да. Ошол эле учурда эжеке баягы сооротконуңуз бир чети балдарыңызды сооротсоңуз, ошол эле учурда балдарыңыз, кыздарыңыз сизди дагы сооротконо учур болуп калган болуш керек ошол учурда. Бири бириңиздерди эркелетип, бири бириңиздерди аярлап, бири бириңиздерге катуу сүйлөп албайын деп бир аяп сүйлөп, аяп мамиле кылган учур болгон болуш керек. Ооба, ошондой эле үйдө азыр мен мисалы бир мүнөткө да унутпайм, бир мүнөткө дагы оюма келбей калган бул мындай эле бир алаксып бирөө менен сүйлөп аткан эле болбосо так өзүм калдымбы ошо жөнүндө эле ойлойм да анан ошо өтө эле кайгырып кетпесин деп үйдө балдар деле көрүштү баягы мен өмүрүмдө депрессия дегенди мурда бир Свет Назаренко, Светлана, депрессия жөнүндө суроо берсе, ал эмне деп мен эч качан депрессия болбойм деп никогда болбойм дечим да. Анан ошондо билдим де бул эмне деген оор нерсе экен. Анан балдар дагы кыйналды. Аябай эле аларды сездим. Алар бирок мага көрсөтүшкөн жок, мени аяшты. Азыр деле эме болуп, анан мен көбүнчө мамабызды аядым да кайненемди. Ал киши дагы ага да оор болду, кайнатама да оор болду. Бирибиз экөө болуп калды. Кайным дагы жакында 5 жыл болду эле жакшы сүйүктүү кайным өтүп кетти эле. Ал да мени менен чогуу иштечи да. Анан экөө бир жерден орун алып ушундай Чоң сыноо берди. Бирөөгө эрте берет, бирөөгө кеч берет эжеке. А бирок баарыбыздын барар жерибиз анык экени баарыбызга белгилүү. Башына салбасындай нерсени. Артыгы болсун эжеке. Мен маегибизди, сүйлөшүүбүздү бир аз болсо дагы жакшы жакка бурум келип турат эжеке. Сиздин маанайыңыздын чөгүп турганын билебиз. Ошол учурда кайра сизге дагы бир жараңызды тырмагандай болбой, жакшы жаңылыңызды айтайынчы эжеке. Себеби кичи уулуңуздардын баягы төрөлүп жогоруда айтылгандай небере төрөлүп эжеке. Небере жетин жыттап, азыр 6-нчы небере мен айтсам э? 6-нчы небере. Азыркы учурда бир кылыгы чыгып, укмуштуу да бир таттуу аткан кез болуш керек эжеке. Ошол боюнча сүйлөшөлүчү. Кичи неберем Дария. Дакуша деп койчу жолдошум. Анан улам-улам эмесин көрүп турам. Кечээ мындай жашынганды үйрөнүп бирге чыкты Дария жака барып анан калып күлгөндү үйрөнүп калып жөтөлгөндү үйрөнүп мындай көбүрөөк көңүл бурсун деп эле деп эле жөтөлүп эле көз эме ушул неберем жолдошума окшош болду эржанга окшош кичинекейинде эле айткам сага окшош болду ушул кыз депчи анан кайнатама да окшошуп кетет анан эң эмеси эркебиз ошо да эң кичүүбүз
кылыктары аябай эле чыгып атат. Кечи жакында тушоосун кестик. Тушоосун кесип, багы кадимкидей. Бирок эми чоң той кылган азыр эмес, өзүбүз үй бүлөлөр, үй мындай туугандарыбыз. Баламдын достору келип эле мындай чуркап баймагы тушоосун кестик. Эми Кудай буруса басканын дагы толтурага өнөрлөрү тиштеп. Өмүрүн берсин Жекова. Өмүрүн берсин. А бирок эми биринчи анын биринчи сөзү апа болуп атат. Апа, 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 апа деп эле апалап турат. Мына ошолор сизге дем берет атат. Мына ошолор сизге күч берет атат. Ушулар жанман мисалы Азиздин кызы Лаян. Ал такыр чыкпайт жанман. Ал үчкө чыкты. Ал мен менен кошо уктайт. Мен канчада келе ошо мурда жолдошум мисалы 6'dan кийин тамак жеш керек анан эмне деп шашсам, азыр ушу неберелерине шашам койчу. Ушулардын эмеси сагынып калдыбы, күтүп атабы деп ушулар биринчи классты бүтүп атат. Али менин өзүм 6 неберем кызымдын 3 баласы бар. Алар дагы сонун бирөө 3-чү классты бүттү, бирөө 1-чү классты бүттү. Андан кийинкиси Нели ал уже басайын деп, анда өнөрү чыгып атат. Үйдө детский сад болуп калабыз, поправлячы. Ошолор менен балдар менен кеде ойноп, алаксып, ошолорду баягы эмелерге алып барып турмуш ушундай болуп калды меникиндей. Апалык милдеттерди аткарыпчы. Анан эми сахнага таштабайын деп ойлойм сахнаны. Буйрусуз экен. Неберелериңиз жөнүндө сөз кылганда дароо сиздин жүзүңүзгө жылмаюу келип, аларды бир сондай сүйөрүңүздө, сөзүңүздөн эле билгизип атасыз деп экен. Күрөлө жүрүңүз эжеке. Ушунчалык жөнөкөйсүз. Ушунчалык сиз менен мындан 1 жыл мурун маектешкенбиз эжеке. Мен экинчи ирет сизге жакындан баштап эле чалып баштадым. Мага ушунчалык баягы тааныбай туруп, мага ушунчалык жөнөкөй сылык мамиле кылдыңыз. Демек сиз үйдө бир өзгөчө инсан болушуңуз керек эжеке. Кандай кайнынес эжеке? Эми аны келиндерим ачыш керек, бирок келиним улуу келиним менен 8 жылдан бери чогуумун. Бөлүнбөй койду. Мени эме көтөрбөңүзчү, башка акы эмес, сиз менен жашайм депчи. Экөөбүз азыр подружкадайбыз, сырдашабыз, кандай нерсе болсо дагы. Анткени мен кайненем менен ошондой болчумун да, кайненем экөөбүз сырдашып, бир нерсени чогуу чечип, азыркыга чейин эле ошондой. Ошондон баягы кайнененин камырынан деп коебу, ошондой окшойт дагы, анан барып эле келиниме деле ошондой мамиле болуп калды. Эки келиним экөө тең аябай жакшы көрөт. Кызымдай го деп ойлойм да, даже кызым кызганып кетти да, көпкө чейин кызганып жүрдү. Мени ушу жеңемдей жакшы көрбөйсүз деп. Кантип эми мен сени кантип жакшы көрбөйм, ай сен менин кызымсың да десең, көрүнүлүп турбайбы? Эми мындай сүйүү көбүрөөк ушу келинге кетип калды депчи. Анткени ал деген бирөөнүн кызы болчу, ал деген башка үй бүлөгө келди, башка биякта башкача жашоо, башка эме, ошон үчүн аяр мамиле кылыш керек десе деп калат деле. Бирок ушул убакка чейин айтат, 8 жылдан бери өзгөрүлгөн жоксуз. Ошону эле анын аты да Алина да, эки Алина неразлучимые, ушундай бири бириңерди өтө жакшы көрөсүңөр. Анткени мен өзүм келиним менен мага болгон сүйүүсүн да сезем да. Аябай жакшы көрөт. Бир да жолу экөөбүз билбейм ушу 8 жылдан бери жаман деп мен келинимди айта элекмин, айткым да келбейт, чаң жугузгум да келбейт. Мындай кошмат да эмес, чынынан жакшы көрөм. Концерт боюнча сүйлөшсөк эжеке, мен сизге чалганда байланышканда айттыңыз, концерт уюштуруу иштери менен баягы бир аз алек болуп атабыз деп эжеке. Кайсыл жакта концерт, эмне болгон концерт? Буга чейин баягы мурунку жылы Супер ТВ каналында маек бергениңизде бир чоң жеке концертиңизди берейин деп баягы даярданып атам дедиңиз эле, ортодон бирок мындай окуя кетип болбой калды окшойт да. Анан кайсыл учурга пландап атасыз эжеке? Чоң концертти эми кичине эме кылалы, баягы биздин үрп адат салтыбыз менен баягы жылдыгын өткөзүп дагы эми азыр планда кичине мындайраак болсун деп. А берки концерттер болсо чынын айтсам депрессияда айтып кеттим эле, үйдө ушундай эме болуп коюмду мен өзүмдүн бир туугандарым көрүп чыдай алышкан жок окшойт да. Анан алар дагы мындай катуу эме кылышып, талап кылышып
мындай оорулу болуп каласың деп коркуштуу же багы ыйлай берип кечке үйдө отура берсең эме болуп каласың деп өзүм мамама дагы урушуктум, тыяктан урушуктум болду эми көтөр башыңды деп туруп анан ошо бир туугандарымдын койгон талабы менен баягы 21 мартка карата бир баягы чай концерт деппи чакан концерти ошондой бердик да москвага канча көп жылдан бери бара элек экенбиз россия боюнча кыдырып концерт кое элек экенбиз анан баягы улуу муундардын ырларын дагы сагындык деген ошол жактан эме келди да бизге мындай бир чакыруулар келди көпчүлүгү ушундай эметсек келет деген ал дагы бир жакшы мындай алдыга кетчү эме жагымлыктар да анан кийин макул болуп жакында ошо май айында орозо бүткөндөн кийин анан май айында кудай буюрса анан Динара Акулова Райхан Абдувалиева үчөөбүз барып бир россияны бир мекендештерин ден соолугун сурап келе турбайсыңарбы сурап көңүлдөрүн амандашып жакшылыктар менен жалаң иштей бербей эс алдырып сахнага келип кичине болсо дагы алаксып биздин кыргыздын ырларын угуп дагы дем алсын деген ой максат гастроль барып келели деп атабыз да бир ай болобу жүрүп келсекпи деп атабыз эмнеге буюрса жика аман эсен барып келдиңиздер жика сиз менен амандашып сиз менен азыркы учурда баарлашканыма чындыгында кубанычтуу болдум жика көп жашаңыз оорубаңыз жика берүүбүздүн аягында баягы мынакей жалпы кыргыз эли сизди жакшы көрөт жалпы кыргыз эли сизди сүзөт бир каалоо тилегиңизди айтып жакшы бир сөздөрүңүз менен жыйынтыктайлы кандай дейсиз рахмат ушу жалпы элим оорчулук мондай жокчулук жоготуу эч ким керге мындай өзүнүн убагы менен келсин да мондай оор жоготуу башыңыздарга түшпөсүн анан кыргыз элим мени колдоп мени мен канча болуп интернеттен окуп калам ырдаңыз бул эме оор жоготууда кайрат кылыңыз деп бел байлаңыз белиңизди бекем бугуңуз деп ушундай жакшы жакшы айткан колдоо сөздөрүңүздөргө терең ыраазычылык билдирем сиздер бар анан мен бармын да сиздер колдогон үчүн мен эмгек сиңирген артист болдум сиздер колдогон үчүн мен атактуу ырчы болуп ушу 40 жылдан бери сахнада жүрөм бар болуңуздар кыргыз элим улайым бизге мындай бир согуш могу жаратылыштын кырсыктары ошолордон кудай сактасын элибиз аман болуп аманчылыкта эсенчиликте дайыма жакшылыкта жолугушуп жүрө берели кыргызстан өнүгө берсин бар болуңуздар айтканыңыз келсин эжеке жалпы кыргыз элибизге амандык каалдыңыз демек биз да сизге амандык каалоого тийишпиз эжеке аман болуңуз эжеке оорубаңыз келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз дагы бир жакшы жаңылыңыз менен дагы бир жакшы самалыңыз менен биздин телеканалга келип дагы баарлашып сүйлөшкөн ошол күн насип кылсын эжеке чоң рахмат сизге сиздерге да ийгилик каалайм бар болуңуздар рахмат мына ушинтип урматтуу супер тв каналыбыздын көрүүчүлөрү кезектеги биздин дилмаек берүүбүз дагы соңуна чыгат кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар